Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Аябай көпчүлүгүңүздөр жазып жатпайсыздарбы: «Нурсултан, Россияда сатыла турган уй торпокторду чыгарчы», — деп. Мына, пожалуйста, ушундай болгон уйлар, торпоктор, салон уйлары деле бар экен. Бүт баардыгы сатылат, туугандар. Бул жакта 3 айдан баштап, 3 айлык, 4 айлык, мынау көрүп атканыңыздар 3 айлык, 4 айлык торпоктор, нары 1,5 жашар букалар бар экен. Бул жакта ыргачысы деле бар экен, букалары деле бар экен. Баасы боюнча, баасын азыр ээси айтып кетет. Алейкум, жамаат, үч торпокто сатылат. 3 айдан 4 айлык торпоктор, от жейт, жем жейт. 60 баш. Мынакей. Ушундай кунажын бука торпоктор бар. 1 жаштан 1,5 жашка чейин сатылат. 74 баш. Жем жейт, чөп жейт, 4 айлык торпоктор. 35 миңден баасы, 60 баш бар. Мындан да кунажындар бар. Чоңдор 74 баш. 1,5 жашарлык кунажындар. Бука сыямай чейин 70 миңден. Сүт багытында кабарласаңыз, Москвага жакын жер, Тверская областта. Келишим баада. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, ушундай экен. Уйдун ээсинин номерин калтыра кеттик, баасыны уктуңуздар. Баасы мынау кичинекей торпоктор 30 000, 35 000 рубльден экен, 3 айлык, 4 айлык торпоктор. Наргы чоңдору, 1 жашар, 1,5 жашарлары, алар 70 000 рубль дейт. Ээсинин номерин калтыра кеттик, чалып кеңири суроолоруңуздарды бере бересиздер. Анан, туугандар, баса белгилеп кете турган нерсе: көпчүлүгүңүздөр Кыргызстандан чалып атасыздар. «Нурсултан, Кыргызстанга алып кетсек болобу ушул уйларды, торпокторду?» — дейсиздер. Болот, конечно, алып кетсеңиздер болот. Болгону Меркурий документ жасаш керек жана сопровождающий, Кыргызстанга чейин сопровождающий документ жасалат Меркурийден. Ал ар бир башка, туугандар, 10 000, 12 000, где то ошондой болуп калат. Аны ээси менен кеңири сүйлөшүп аласыздар дейм. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.